Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жамаат, урматтуу авто сүйүүчүлөр, баарыңыздарга Москвадан салам, достор. Кезекте машинабыз Hyundai Sonata, туугандарда. 2020, 2.5 автомат, американский сборка, туугандарда. Кузов идеал, техникада проблема жок, лицензия, страховка полностью, таксиге даяр, туугандар. Алып эле жумушка чыксаңыздар болот да. Өзүнүн родной цвети темно синий экен. Туугандар, ушундай. Пробег канча деп турат эле? 227 миң пробегте, туугандар. Мына 2.5 автомат. Пробег да, кстати, небольшой экен. ДТПлар боюнча өзүңүздөр текшерип аласыздар. Бирок кузов азыркы учурда идеал экен. Тариф комфорт плюста иштеп атабы? Комфорт плюста азыркы моментте иштеп жаткан кези, туугандар, мына. Пленканы жаңы баскан окшойсуңар, э? Мына, достор, чек чегип турат, туугандар. 1 300 000гө бааны койдук, жакшы кылып түшүп берет экен. 1 300 000гө бааны коюп салдык. Плюс жакшы торг бар. Так, ичине кирели. Охо, родной цвет мындай темно синий. Комплектация көргүлө, туугандар, мына. Чехолду ярко зеленыйдан коюптур өзү дагы. Ярко зеленый чехол. Мультируль бар, круиз контроль бар бул жерде. Если что, большой монитор. Видеорегистратор иштейби? Иштейт, а? Беспроводной зарядка бар экен, а? Беспроводная зарядка, бул жерде автохолд, спорт режим, кондиционер, печка. Лобовой целый, туугандар, мына. Көрсөңүздөр болот. Шиналар лето барбы, жокпу? Дагы зато эки штук зимасы дагы бар экен, мына. О, неси бул? Жөн эле деф неме экен, а? Витке экен, а? Онан дагы жөн эле витке коюп коюптур, туугандар, көрдүңүздөрбү? Необычный көрүнөт экен машиначы. Ушундай 20, 2.5 объемдо мотор күчтүү болот булардыкы, туугандар, билесиздер. Бааны 1 300 000, жакшы скидка менен койдук. Салам алейкум, туугандар.